Ассаламу алейкум туугандар. Бүгүн биз силерге ошо бүтүп аткан могу квартираны көрсөтөлү деп чечтик. Кандай десе көрөлү кантип. Бул жакта потолок, азыркы мода болуп аткан потолоктор, парящий потолок. Четинде диодный лента коюлгон, анан трекерный лампочка. Обойлор болсо азыркы классический гүлү жок жакшы обойлордон. Мындай бир караганда краска кылынган окшойт. Карасаңар мындай тканевый материал. Аябай жакшы, мындай кир болсо да жуусана кетет. Бул жакта болсо мындай эшиктерибиз ак түстө, карада болгон мындай полосалар бар. Бул жакта болсо биздики спальня болуп калып атат. Негизи бул однокомнатный квартира. Анан биз могул жактан деген бир перегородка кылдык, чтобы 2 комната кылыш үчүн. Бул жакта спальня кылдык. Өзүңөр көрүп тургандай диван, эки четинде тумбочка, эки четинде бра койдук резервкасы менен. Ушундай кечинде бир нерсе сайып жатканда удобно болот. Бул жагына деген шкаф коюлду. Ушундай шкафтар. Аябай небелери бар. Ушундай жакшы шкафтарды жасаттык. Ушундай бул жакта болсо детский комната кылып бердик. Детский комната. Обои. Бул жакта обычный обои кылдык. Бул жакка мындай болгон сүрөтү менен чаптап бердик. Мындай скромно классический потолоктор дагы прямой потолоктор. Пока бул жакка люстра коюла элек, эми коюлат. Ошондой ремонттор. Эми болсо бул жакта кухняны көрсөтөлүк. Кухня менен ваннаны. Ваннаны көрсөтсөңөр болот. Акырда чейин бүтө элек, кичине иштер калды. Могул жакта деген biz anda polkalarını alıp verdik. Bu воздух тарта турган вентилятор. Азыр ушундай каралар мода болуп атат. Потолок болсо натяжной болуп койдук. Натяжной обычный потолок, ак түстө. Ошондой бул жакта. Эми кухняны көрөлү. Кухняны мындай мебель уже кое башташты. Буюрса мындай бүтүп калат. Фартук. Обычный мындай сүрөтү жок фартук. Мебельдер. Бул жакта газовый котел. Бул ушундай кухня болуп калат. Эми балконду көрөлү. Балкондагы потологу мындай парящий потолок болду. Четтерде лента бар. Бул жакта болсо балконду утеплять эттик. Полга деген теплый пол установка кылдык. Кышында жылуу болот. Бул дагы өзүнчө бир комната болуп койсо болот. Мына туугандар биздики азырынча ушундай. Кылган иштерибиз. Буюрса бизге катталып көрүп тургула. Дагы коюп баштайбыз видеоларды.